Дагы бир жолку кутмантаңыздар, менен Эл чай Чиле теледолбоорунун экинчи бөлүгүнө туш болдук. Жана албетте салт боюнча бизде экинчи бөлүктө өзүбүздүн коногубуз болот. Бүгүнкү биздин темабыз кино тасма жаатында болгондуктан бүгүнкү биздин студиябызга режиссер, актерлук чеберчилигине ээ болгон албетте автор бизге келип отурат. Азамат Исмаилов бизге кош келиңиз. Келіңіздер, алыңыздар, чайдан алыңыздар, сезімнің қолынан негізі көбілі кіші чай ішкісі келеді да. Улам кирип өтүп баратса да кирип жанакы чайыңыздар маған қойсаңдар да. Кош келиңиз. Маанаңыз кандай биринчи кезекте? Жакшы, ассаламу алейкум, урматтуу алып баруучулар, көрүүчүлөр. Жакшы келдик. Студия бисмилла деп келгенде эле нан жана чай силердики муляш эмес экен. Муляш эмес, албетте. Кээ студияларга барсаң, жасалма нан, жасалма чай иче албайсың да. Сахарыңар бүтүп бара жакшы экен ошондуктан. Албетте, азыр маанай жакшы көтөрүлдү. Өзүбүздүн эфирибиздин алкагында борсоктон жеп, чайдан ичип отуруңуз. Биз болсо тамак жок беле? Тамакты биз даярдап турабы, аны энди эфирден кийин сөзсүз түрдө жейбиз. Жакшы. Менде биринчи эле суроом. Мен сизди биринчи байкаганда алдыган министрдин кызын махабатынан байкагам да. Жанакы жаңылбасам мосттун астына чыгырып келсеңер боюкка деп кичинекей шиколдорду алып келип күрөсүп өткөндөй кылычы. Сиз министриңиздин махабатында негизи ал жери жок, мен аякта тартылган эмесмин. Башаламан деген кино. Башаламан эски кинолордун арасында. Себеби каяктан искусстводон балдарды алып келип мосттун астына чогултуп, анан кийин ар жакка братандарга барып, алар менен учурашып дегенде. Анан негизи бизге айтып берсеңиз, ушул киного, тасмага кантип келип калдыңыз? Негизи мен мектепте окуп жүргөндө ушундай чыгармачылык жакта активдүү катышмын да. Мектептик иштер болуп калчу эмес белем, майрамдык иштер, алып баруучулук, жана күз мезгилинде боло турган майрамдар, кыскасы ушундай нерселерде алып баруучу болуп, интермедиа деп койчу эмес белем, ошондойлорду аткарып, анан биз 9 мектеп интернатында окугам да, сүрөтчүлүктө. Анан 9 класс бүтүп 1 курска тапшырып аткан кезде жайында биздин мугалим айтып калды, ушундай бирөөлөр кино тартып келип калыптыр биздин сүрөт академияга. Анан сен кичине ушундайга жакын эмес белең, бир тартылып көрбөйсүң деп сунуштап калды. Анан ал убакта ойдо деле жок болчу. Макул тартып көрөйүн, анан телефонун берди, чалсам ошол жана көпүрөнүн астында тартып атабыз деди, ал деген Правда көчөсүндөгү көпүрө болчу да. Анан барсам тартып башташыптыр. Тартып баштап анан режиссер ал жакта Эльяр Альчиев деген байке болчу. Байке абдан жакшы байке, ошол биринчи салымдашканда Куат Шамшиев байке экөө. Анан барсам кино баштап тартып атышыптыр. Сиз кечип калдыңыз деп койду да. Мен негизи алардын оюнда жок болчумун да, планда жок болчумун бара турган. Анан ушинтип биздин академиянын сүрөтчү мугалими жөнөтүп калды эле. Десем, сиз туруп туруңуз, анда биз тартып алалы, анан бизге баары орун жок болчу, планда жок элес. Анан тиги мугалим айтып калды бизге дагы, анан массовка артка кошуп коелу деп айтып калды. Анан турсам, анан алар тартып атышат. Анан макул кетип баратсам, токто, эми көңүлү калбасын, бир пробный кылып коелу деп мен беришти бир ролчу. Анан айтты да, сен ушундай интернатта окуйт экенсиң, силерде ал жакта дедовщина барбы? Анан өзүң импровизация кылып көрсөтүп койчу деди, анан чыгып жана алды дозум абрикозум деген, алды дарусу башына жеткен жокпу деген. Бүт баарын текшерем деген нерселерден баштан өткөн нерселер да. Дедовщинаны катуу көргөмүз, армиядагыдай болчу да. Анан ошолордун баарын аткарсам эле тигилер өзүлөрү күлүп эле импровизация болчу да. Жактырып калышты. Анан негизи ал жакта бир бала, башка бала тартылмаган экен. Ал баланы Азамат жакшы аткарат экен, сен капа болбосоң фонго тартылып кой деп, аны массовка өткөзүп койду да, мени башка ролду берип койду ошол жерде. Бирок ал кичинекей эпизод болчу да. Анан ошону тартынып эле тартылып коюп кетип калдым. Анан кийин кино чыкты. Кино чыккандан кийин чакыруу берди, ачылышына барып отурдук, көрдүк. Анан ошол жерге келгенде эл аябай күлүп каткырышты да, эми көбүнүн башынан өтсө керек балким. Анан эшикке чыкканда тааный баштады. Анан ошентип байкелерге кызыкча деген бир передача бар болчу. Азыркы сөз менен айтканда скетчтер да. Анан айтып калдым, байке ошол жака бизге да жакшы ойлор бар болчу. Анткени мен мурун бастан турсам да жаза берчүмүн блокноткочу. Ушундай ойлор бар эле, сценарийлер көп эле, бербейлби десем, бери деп калды. Анан барып берсек жактырып, анан кел өзүң да тартылбайсың, тажрыйба боло берет. Айлык төлөнбөйт. Мен деле ал убакта студент болчумун. Абдан кызыктуу болду, аралашкан. Ошо менен аралашып калдык. Андан кийин тамашоо башталып кетти. Капыстан болуп калды. Бирок мурун мен телевизор көрө турганда кыялданчумун да. Мисалы сизге окшогон, силерге окшогон алып баруучулар көрүп, Браво деген передача бар болчу. Ушул жакта Эрмекбек алып баруучу болчу да. Анан көрүп, ушу жылдардын астында отурсам, мен да кийин актер болсом деген кыялдар бар болчу, ошол орнотуп койду да.
Құдай Таала негізі бір адамға bir нәрсені берердің астына қиял береді екен да, қиялдансаң сөзсіз түрде ошол нерсе жетет экенсиң. Ооба, кыялдын аркасында ондогон эмгек туруш керек. Биздин билишибиз боюнча сиздин албетте 2 толук асыр тасмаңыз бар, Чала Спортик жана Перекупщик. Жана айта кетиңизчи, ал жерде сиз режиссер катары дагы, актер катары дагы катышып кеткенсиз. Мен билишим боюнча көпчүлүк актер режиссер менен сүйлөшкөндө мен кадр аркасында дагы, кадр ичинде дагы болуп каламын деп, эмне себептен андай нерселер жаралат. Мисалы башка Европа, Америкага туш болсок, ал жерде ар бир кишинин өз ролу бар да, анан бир эле кесипти алышат. Бизде эмне жетишпейт? Акчалай каражатпы? Же болбосо сиздин актерлук чеберчилигиңиз бар болгондуктанбы? Жок, негизи дүйнөлүк мындай тажрыйбада деле бар да, бул деген мисалы үчүн Джеки Чан, баарыбыз билип таанар эле Джеки Чан өзү деле тартылат, өзү режиссер болот, өзү продюсер болот, өзү каскадер болот, өзү аткаруучу болуп калган ушулар болот. Сильверстер Сталлоне ушундай учурлар болуп калат. Мел Гибсон ушундай учурлар болуп калат. Анан бул адамдын ошол тартып аткан адам балким актердун кийин аралашып жүрүп, опыт алып, тажрыйба алып, анан сценарий жазып калат. Анан ошол өзүнө ылайыктап жазат, анан өзү аткаргысы келет. Анан өзү жазган нерсени башка бирөө башкача кабыл алышы мүмкүн да. Баягы бир сценарийди мен окусам башкача элестетем, сиздер окусаңар башкача элестетет. Ошондуктан өзү элестеткендей тарткысы келип, анан өзү режиссер болгусу ошого мүмкүнчүлүк тапкан учурлар болуп калат. Анан негизи мындай болуп калды, биз баягы тамаша ойноп жүргөн кезде бул мектеп, КВН мектеби, бул эң биринчи Масликовдон келген да, базасычы. Тамыр ошол жактан келген. Анан ал жакта бардык нерсени үйрөтөт. Тартканды дагы, тартылганды дагы, өзүмдү кыскартып редактор кылганды, сценарий жазганды, аткарганды баарындай жалпысынан үстүтөн бардык нерсени үйрөтүп кетет да. Анан биз ошону үйрөнүп алып, видео тартып, кичинекей кыска видеолор тартып берип, тажрыйба болуп калган бизгечи. Анан мындай карап койсок, мурун Төлөмиш Океев болгондо Советтер Союзунда Кубат Шамшиевдин жаш кезиндеги кыргыз киносу аябай өнүккөн эмес беле. Анан кийинчерээк бул тилекке каршы билбейм эмнеге өнүкпөй калды. Себеби дегенде бирден бир себеби бизде каржы жагынан маселе болуп калса керек. Кыргыз киносуна акча бөлүнбөгөндүктөн азыр бул өтө чоң маселе көйгөй. Анан кыргыз киносу кичине мындай басаңдай түшкөн. Анан кийинчерээк Союз тарап ана-мына болуп, элдер акырын эсине келе баштагандан кийин биринчи алгачкы фильмдерден бул жанагы Министрдин кызынын махабаты. Анан кийин башаламан, ошол кинолор келет, анан тамаша малдары бир катар тарбияланып, бошотулуп чыккандан кийин ар ким өзүнүн колунан келген кинолорду тарта баштадык. Эч кимден мындай көп акча салбай, өзүнүн колунан келген үйрөнгөн нерселерди тарта баштадык. Бирок ал биздин жаштардын көз карашы болгондуктан жаштарга бат кирип кетти да. Анан биздин деле тамашада эч кимден режиссерлук мындай диплом жок. Диплом алган эмес. Бирок биз көбүнчө баштан өткөн тажрыйбанын эң биринчи тажрыйбадан болот эмеспи көбүнчө. Ошого байланыштуу, практика болуп болгонго байланыштуу анан тартып баштадык. Анан мен көп кинолорго мындай актер катары тартылдым. Анан бул биринчи жолу өзүм сынап көрөйүнчү, анткени аралашып жүрөбүз да. Режиссердин жанында жүрөбүз, көрүп атабыз. Ушул нерсени өзүм кылып көрбөйм деп, анан эң биринчи фильм Чала Спортик Малайзия деп, биз аны кышында кылар иш жок отурган кезде эмне кылабыз, кино тартпайлы деп сценарий жазып калдык. Анан биз Чала Спортикте болсо, Чала спортсмен мырзаларды мындай какшыктап коелу, ушинтип көчөдөн ар кимге эле келе бергендер бар да. Деп аларды биз какшык катарында шылдың катары чыгарсак, тескеринче элге башкача кабыл болуп кетти дагы, шылдың болбой эле азайганын ордуна көбөйүп кетти. Ошо баса Чала Спортик деп кеттиңиз, ошонун трейлерин көрүп эстеп койбойлу, Ооба, келиңиздер, анда кайсыл тасма тууралуу бизде сүйлөшүп жатат деп ойлосоңуздар, азыр Чала Спортиктин трейлерге назар салсак болот. Братан, мен саткам да. Ал дейін бүгін Малайзияға ұшамын деп отқан, братан. Қайда? Малайзия. Тоқтасаң, досыме. Жыз елекенің общение қылбайын, брат. Жалған әлі, жалаң деген сөздер ғой. Wall Street чолпонына тоқсайды.
Мен эле сол жанакы мага жакты жалаң экен го деши. Бул негизи чала спортикти мен киного чейин эле Инстаграмдан өзүм байкай баштадым, вайндарды тартыпчы. Ошондон байкап, бул реклама катары эле же ушундай жөндөн ой кетип калдыбы? Жок, башында биз муну вайндап кыска метраждуу мындай скетчтер болуп атпайбы? Ошолорду тартып жүргөн кезде эле биз жашоодо образдан баштан өткөн нерселерди тартабыз да. Анан бизге ошентип спортсмен эместер, чыныгы спортсмендер булар жоош болушат, аябай өзүн билишет да. Анан чала спортсмендер келип эле бир ай залга барып кыймыл бергендер бар. Ошолор келип тажатканда биз ошолорду шылыңдап кашык катары тартып вайн тартып баштаганбыз. Анан элге аябай жагып калды. Анткени баардын баштан өттү да, баары тааныйт экен да, ошол образдуу адамдардычы. Анан күлүп эле баарына жакты. Анан элге аябай кирип кетти. Анан биз баягы күтпөгөн жерден эле ошол кел киносун тартып коебуз деп эле узунураак кылып сурангандар болду. Комментарий жазып атканда көбү суранчу да, киносун тартпайсыңар деп. Анан киносунун сценарийин жазып койгонбуз. Ол жок жерден кыш мезгили болчу, 1-январда. Эмне кыларыбыз билбей отурган кезде негизи кыргыз киносунда баягы демечи издеш кыйын да өтө элечи. Анан биз бир тааныш байке эмне бар, эмне жок айтып көрөлүчү деп айтсак, ал байке аябай жаап калды ушундай. Бирок кышкысын Кыргызстанда, Бишкектин ичинде баягы апапак кар болуп турганда коос, бирок кар эзилген кезде мындай шаардын көркү жок да. Анан Бишкектен тартыш мындай элге мындай картина жагынан, көрүнүш жагынан өтө коз болбогондуктан, тартпагандыктан биз ушундай Малайзияны сунуштаганбыз. Байке айтсак, макул Малайзияга саны колдоп берем деп акча берди. Анан биз Малайзияга баралы, тарталы деп, анан кыска убакыттын ичинде кинону тартып чыгыш керек болуп калды да. Анткени убакыт аз. Биз Голливудда кинолорду мындай 1 жылдап тартышат да. Анткени ал жакта бүт баарын пландап, бүт баары кенен, чоң проектлер тартышат да. Бизде болсо анчалык чойсоң акчабыз жетпейт. Банкрот болосуң. Ошондон кыска убакыттын ичинде тартып коммерческий фильмдер да булар. Анан кино чыгаралы деп болуп калдык. Малайзияга биз андан 1 жыл мурун эс алган барып келип көрүп аябай жактырганбыз. Жаратылыш абдан кооз экен, шаардагы жаратылышы да. Анан ошол жактан тарталы деп аяктап байкелер менен чалышсак келгиле деп калды. Анан бирок кино тартыш үчүн ал жактан уруксат алыш керек экен. Жакшы. Биз албетте бул уруксат тууралуу, деги эле башка өлкөлөр тууралуу дагы азыр телекөрүүчүлөр менен сөзсүз түрдө маек курабыз. Азыр телекөрүүчүлөргө маанайларын көтөрүп коелу. Андан кийин сөзсүз түрдө маегибизге кайрадан кайтып келебиз. Алдыда бизде да Перекупщиктен да кино бар да. Ал жөнүндө да сүйлөшөбүз, Эч алыстабаңыздар. Биз болсо эфирибизди улантабыз. Бүгүнкү биздин студиябызда Азамат Исмаилов кино тууралуу бардык нерсени айтып берип жатат. Жана эфирден тышкары дагы сурап кеттим. Мен үчүн чындыгында кино, биздин кыргыз киноиндустриясы албетте ал кичинеден өсүп келе жатат. Тасмалар жаралып жатат, жадагасы сериалды да тарта башташты. Бирок көпчүлүк учурда мен дагы интервью алып калганда же болбосо режиссерлор менен сүйлөшкөндө биринчи көйгөйдү айтышат. Эмне десем, алар акчалай каражаты деп айтышат да. Акчалай каражат жетишпейт, убакыт аз, мындай айтканда демөөчүлөр дагы жок болуп калышы мүмкүн, бүгүн бар, эртең жок деп. Сиздин өзүңүздүн ой пикириңизди айтып кетиңизчи. Биринчи көйгөй чындыгында эле акчадабы? Негизги маселе көйгөй бул акчада. Себеби дегенде каржы жагынан да. Мисалы үчүн башка мамлекеттерди алсак, ошол эле орустардын фонд кино деген бар, аябай көп акча мамлекет тарабынан берилет. Анан жакшы сценарийлерге, элдин духун көтөрө турган, туура багыт бере турган тарбиялуу кинолорго көп акча бөлүнөт да. Ошондо мамлекет кыргыз киносуна акчалай каражат бөлбөйт. Бөлүп жаткандыр балким, бирок бизге жетпейт да аларчы. Өз жактан эле жок болуп кетет да. Негизи мисалы үчүн мындай экен. Кино маданияты, ошол эле музыка жана башка нерселер адамдарды мындай бир нерсеге, бир багытка багыт берип тарбиялай турган чоң бул мүмкүнчүлүк да. Мисалы үчүн Америкада доктурлар жөнүндө, милициялар жөнүндө, МЧСтер жөнүндө, служба спасения деп коет го алардыкы. Ошолор жөнүндө, анан мектеп жөнүндө аябай көп кино тартылат. Анткени ошол кино менен эле адамдарды тарбиялап коет да. Мисалы үчүн бир штатта студенттер такыр пожарник болгусу келбей, пожарный академияга студент тапшырбай калат, кызыкпай калат эч кимчи. Анан алар Голливудка заказ берет. Ошол штаттын өкмөтү Голливудка заказ берет. Фонддон акча алып туруп эле, давай келе биздин штатта пожарниктер жөнүндө кино тарткыла деп заказ берет. Голливуд барат дагы ошол акчага бир пожарник алат, алардын аябай герой кылат. Пожардын жумушу канчалык маанилүү, канчалык деңгээлде адам өзүнүн жашоосун арнайт башка бирөө менен башка бирөөнү куткарыш үчүн өзүнүн жашоосун тобокелге салат да. Ошону главный башкы каармандарды аябай герой кылып туруп көргөзөт да, анан кино тартат. Ал кино прокатка чыкканда ошол кинону көрүп алып, мен пожарник болом деп студенттер барып пожарный академияга абутуриент батпай калат да.
Милициянын кызматы канчалык деңгээлде маанилүү, канчалык жашоосу менен булар тобокелге салат, рисковый деп орусча айткандачы, ошону көргүзөт. Полицейскийлер болсо, кинону көрүп мен полицейский болом дегендер бар. Кинону көрүп мен доктор болом, мен айыктырам көрсө доктор деп, о, мен кыйынмын деп ошондон шыктангандар бар да. Бизде дагы Кыргызстанда ошо окуучу, мектеп окуучулар жөнүндө жарыштар бар, мисалы үчүн колледжный фильмдер бар да, Америкадачы. Эки мектеп бири-бири менен жарышат. Билим жагынан, спорт жагынан, чыгармачылык жагынан. Анан алар окуп аткан окуучулар дагы мен биз тиги мектепке караганда биз мындайбыз дегендей атаандашуу, шыктануу бар да. Бизде ошондой окуучулар жөнүндө, студенттер жөнүндө, билим жөнүндө, мугалимдер жөнүндө, докторлор жөнүндө, милиция жөнүндө кинолорду көбүрөөк тартылса, адам ошону көрүп эле, мына милиция деген ушундай турган, милиция болгон ишенич да пайда болот. Ушундай да. Бул негизи мамлекет деңгээлде мындай нерселерге көңүл бурулуш керек. Анан акча бөлүнүш керек да. Бизде тилекке каршы ошол нерсе болбой жатат. Жана кинотеатр тууралуу дагы айтып кеттиңиз. Эмнегедир биздин мамлекеттер албетте кинотеатрга аябай деле басым жасашпайт. Борбордо албетте кинотеатрдар бар, аларда бардык шарттар түзүлгөн. Бирок региондордо айта кеттиңиз, сиздер да сиз эфирден тышкары региондордо ал жакта кинотеатрга эч ким деле барбайт, анткени ал жерде шарттар жок. Бул тууралуу айта кеттиңиз, балким сыналгындын алдында бизнеске жаатта ошо адамдар отуруп алып кинотеатр ачам деп ойлоп жатышкандыр. Бул негизи мындай да. Бизде көрүүчүлөрдүн саны аз болгондуктан кинонун сапаты өспөйт да. Бирок тилекке ушундай болчу, бирок азыр элдер көнүп келатат, киного баруу маданияты да өсүп келатат, киного барып келатат, кыргыз кинолоруна болгон ишенич көбөйүп келет. Себеби дегенде кино тарткандар көбөйдү. Канчалык көп болсо саны сапат көтөрө баштайт. Себеби дегенде атаандашка баштайсың да. Буга караганда мен жакшыраак тартайын, мага караганда тиги жакшыраак тартайын аракет кыла баштайт да. Анан мисалы үчүн мурун кинотеатрга барганда кыргыз киносуна бир эле болсо айла жок ошо каласа да кыргыз киносуна кирчи да. Азыр киргенде, кинотеатрга киргенде 10 чакты кино турат да, тандайт адам. Жакшысына кирейин депчи. Анан жакшы сапаттуусуна кирет, сапатсызына кирбей койгондуктан сапатсыз банкрот болот. Сапаттуулар өсө баштайт, акча чогултуп. Анан кино көрүүчүлөрдүн саны да көп болуш үчүн 7, мисалы үчүн чоң областта, бизде 7 област болсо, 7 областта чоң шаарлардын, райондорунда мисалы үчүн жакшы сапаттуу кинотеатрлар салыш керек. Бизде азыр Ошто жакшы 3 кинотеатр бар. Бишкекте бир жалпысынан бир 12 кинотеатрдай бар да. Анан анын ичинен 12 кинотеатрдын ичинен дагы канчасы сапаттуу, канчасы сапатсыз болушу, анысына караш керек. Анан мисалы үчүн бизде Бишкек көрөт кинону, Ош көрөт да. Ош эми келатат. Ал жакта кинолор, жаңы кинотеатрлар жаңы салынгандыктан, жаңы көнүп келатат да. Анан башка региондор калып калат. Мисалы үчүн ошол Көл, Нарын, Жалал Абад, Баткен, Талас. Таласта да бир кинотеатр бар, аякта эми өнүгүп келатат да. Анан мисалы үчүн мен Нарындан болом, Нарын айтып коеюн. Нарындан киного барайын десе, нарындыктар кинотеатр жок. Биздин Космопарк же болсо тиги дагы бир сапаттуу кинотеатр жок. Анткени ал жакта болсо дагы эски кинотеатрлар бар, бирок алар иштен чыгып калгандар да. Мисалы үчүн ичи суук, отургучтар жарабай алган, аппаратурасы начар, кулаңды оорутуп эт. Элементардан ажатканасы да эшикке чыгышканда кышында жүрүп тоңупчу. Ичинде Wi-Fi жок, отуруп бүтө турган жери жок. Анан жүдөп калып кыйналып көргүчү, андан көрүп интернетке чыкканда көрө аласыз деп алар барбай коет. Эгерде Нарынга, Көлгө сапаттуу, Жалал Абад, Баткен, Ош, Таласка сапаттуу кинотеатрлар салынса, элдер биз да кино көрүп келеличи деп аялча. Албетте билеттин баасы арзан болсо, бирок баары бир ал жакта да көрүүчүлөрдүн саны көбөйөт. Мисалы үчүн Бишкекте 50 000 киши көрсө деп коелу. Кыргызстан боюнча 50 000 киши көрсө, эгерде 7 областка кинотеатрлар салынса, уже көрүүчүлөрдүн саны 100 000ге чыгат, же болбосо 200 000ге чыгат. Булар мисалы үчүн биздин кинобуз бюджети бир канча десек 30 000 доллар болсо, мисалы үчүн пайда түшсө Бишкектен 7 областта көрө баштаса, мисалы үчүн уже 80-90 000 пайда чыга баштайт да. Жакшы. Анан ошондо канчалык көбүрөөк пайда тапсаң, кийин кино ошончо көбүрөөк салым келет. Бирок бизде баары эле кайра мисалы үчүн кинонун сапаттары эмне үчүн жаман? Кино тарткандан кийин акташ керек да. Мисалы үчүн биз Чал спорттуктан Бакидан карыз алып тартып келдик, кинобуз чыкты, кайра карызды бердик да. Эгерде кино келбей койсо, көрүүчүлөр келбей койсо, кинотеатрлар аз болуп калса, кинону актабай калса, биз банкрот болоп экинчи кино тартпай эле калчу дейбиз да. Пайда деле көп түшпөйт азырынча. Кыргыз киносунда эң чоң мындай кийинки убактарда аябай дүң көрөткөн бул Руслан Акмамбайкебиз болду. Алар жана поисках маманы тартып келди. Бюджет аябай чоң да булардыкы. Бизге 50 000 тегерек болсо ашып кетсе, алар 500 000 жүрөт да бюджеттер. Ошондуктан
жакшы. Анткени булар Казакстанга, негизги бөлүмдү Казакстанга басын жасады да. Казакстанда эле 100дөн ашык кинотеатр бар. Аякта элдин саны көп, элдер кино барганга көнгөн. Ошондон акча аякта көп да. Эгерде бизде ошону көндүрүп койсо, кыргыз кинолордун бюджети көбөйө баштаган сайын сапат көтөрө баштайт. Мисалы үчүн кой, менде бүгүн $100,000 бар, сапаттуураак салайын дейт. Экинчи ал $100,000 кайра $200,000 болуп келсе, мен кичине андан да жакшыраак кино тартайын дейт да. Бирок биз могу экинчи фильмде перекупщик тартканда ошол киного көбүрөөк акча салдык. Кинонун сапатын өстүрүүгө аракет кылдык. Көрүштү, баарды жактырды. Буюрса 3-чү кинону андан да жакшы кылабыз да. Буюрса деп туруп, биздин телегөрүүчүлөрдөн билдирүүлөрдү окуп кетпесин унутуп калбайлы. Азыр бир-эки билдирүүнү окуп кетели. Биздин телегөрүүчүбүз 9312 номер менен аяктаган телегөрүүчүбүз экен. Саламатсызбы Азамат байке. Сиз Кыргыздын эң жакшы актеру деп эсептейм. Сизге чоң-чоң ийгиликтерди каалайм деп жазып кеттир. Рахмат. 1208 номер менен аяктаган абонент Сиз менин бөлөм болосуз деп жазыптыр. Таластан жазып жатам дейт. Кийинки абонент 7086 номер менен аяктаган абонент Малайзия киноңуз сизге жагабы? Айтыңызчы, кино тарттыңыз, көрдүңүз, анализдештирдиңиз, жаккан, жакпаган жерлерин өзүңүз кантип кабыл аласыз? Деги эле кино тартылгандан кийин менин билишим боюнча режиссерлор кинону көрбөй коюшат экен да. Анан ошол өзү эле жабык көргөзмөсүндөн отуруп көрүшөт экен. Ошондо анализдештирет. Сизде ушундай барбы? Жок, биз өзүбүз отуруп алып башынан аяк чейин көрөбүз. Кино постпродакшн деп коебуз. Кино тартылгандан кийин монтаж болуп аткан учурда могул жерин алып салалы, бул жерге келе пересъемка кошуп коелу, бул жерин кичине башкача кылып коелу деп өз толук кинону башынан аяк чейин көрөбүз. Анткени ошо көрбөсөң киноңду каалагандай чыкпай калат да. Көрүп алсаң монтажга катышың керек. Анан тажрыйбаңызда жакпаган учур болду беле? Балким кандайдыр бир ушул бояк жакпай кайра тартыш керек болду. Жок, болбойт деген. Болгон андай көп эле болот. Мисалы үчүн могу экинчи кинодо аябай оорураак кино болду. Себеби дегенде бул жакта биринчи мындай боевик болду десек болот да. Машиналарды кагыштырдык, 3 машина талкадык. Атайын ошон үчүн 3 машина сатып алдык. Голливудда интернеттен изилдеп отуруп, Голливуддун кинолору кандай тартылат, ушундай өзгөчө оор түрктөр кандай тартылат деп анысын да таап алдык, биз шүмшүкпүз да. Изилдеп отуруп аятында таап алдык да, анан ошону жазаттык биз. Аны буюрса кино чыкканда көрөсүздөр. Анан бул Голливуддун деңгээлинде тартылды десек болот да, бирок хендмен деп коет го, что есть да, колдо бар нерселерден жасалып жасадык. Анан кино тартылган кезде ушундай бир келип, мисалы үчүн бир учур бар, БМВне келип туруп бир машина сүзөт да, эки машина сүзүшөт да кыскасы. Ошол жери сүзүшкөн жери жакпай калды дагы, эртесине кайра сүзүрдүк анчы. 3-чү күнү барып 3 күн сүзүрдүк, 7 жолу сүзүрдүк да машиначы. Биринчи сүзүргөн күнү машинадан да бирдемке калганы жакшы экен. Аянда калбай калды да машиначы. Биринчи күндө биз неме кылдык, баягы жаңы сатып алган машина болчубуз. Эң биринчи кадрда жап-жаңы машинаны сүзүрдүк. Ал сүзүлгөндөн кийин бир кадрдан жаратыш керек болчу да, биз план боюнча. Бирок тилекке каршы бир кадрдан жарабай калгандыктан келе дагы кадрларды акырын коюп койсоң кичине билинбей калат да, байкалбай. Ошол жерлерден анткени биринчи кадр бар, уже башка кадрларды ала баштап сүзүшкөн окшоштура баштап 7 жолу сүздүк, 7 жолу сүздүргөндөн анан окшошту да. Ушу перекупщик жөнүндө айтып кеттиңиз, башында эң биринчи трейлеринен бири деп койсок болот го, жанагы гаражда туруп, перевозчиктин окшоштуруп тартыптырсыз да, ошону байкап кетпелиби? Андан кийин эми айксаңда. Келиңиздер анда, биз перекупщик трейлерин байкап көрөлү. Простите, у меня там машина не заводится, не могли бы вы помочь? Кечирмеңиз, аябай шаршап атам эле. Что? Я сильно торопиться. Что лучше, сильно торопиться или умереть? Ойбай. Выйди из тачки. Жигиттер, мойкадан жаңы чыкты абайлагыла. Не переживай. Сен ата-энең билеби эмне кылып жүргөнүңдү? Что? Родители знают тебя?
Кеттік чайхана. Айда кеттік. Бұны қандай от алады? Машина код менен отылат. Коды қандай? Ар кандай. Қандай ар қандай? Ар кандай кандай. Жігіттер, жүрмеші. Жигиттер. Химчисткадан жаңы чыкты. Руки вверх! Бар үйүң орып тишиң жууп жатчы. Алло. Ассалаумалейкум. Бул перекупщик пе? О, перекупщик. Машина жөнүндө сурайын дедим эле. Машина кара 2014-жылкы, свежий. Не Грузия. Окончательно канча болот? Окончательно аз барганда айтам, мейлиңиз. Мен ушу трейлерди көргөндө ойлогом да, ошол эле перевозчиктин так эле ошол эле сценарий менен биздин кыргыздар тартып атабы депчи. Ушул жерде айтып берсеңиз. Бул негизи биз бардык нерсени баштан өткөн нерселерди тартабыз да. Бизде деген жашоодо алып сатуучулар бар го, перекупщиктер, ошолор көбөйүп кетти да. Анан мен 2-3 жолу алдап кетишкен машина саткандарчы. Мындай жакшы адамдар болуп эле, шустер болуп келе алып, "Ey Азамат, сени алдамак белем, мен сени тааныйбыз да" деп эле келип биздин азыркы жедирип кеткен да. Анан ошо алдамчылар көп экен, буларды биз бирдеке кылбасак болот, кел ушуларды кино тартабыз деп. Анан идея келди Шумкара көзгө. Командабыз бар, өзүнүн командага идея келди да, анан кел тартып көрөлү. Бирок ушул нерсени эл кабыл алабы же кабыл албайбы бир байкап көрөлү, интернетке бир жөнөкөй эле пробный нерсени тартып киргизип коелу. Эгерде эл колдоп кетсе, анда тарталы. Эгерде колдобой койгулачы десе, анда жөн эле коелу да. Анан бул кинону алдык да, перевозчик бар го. Ошол эле перевозчик дал эле ошондой эле yüzүнөн алдык дагы. Ошондой эле кылып тартып койдук да. Бирок кичине өзгөртүп койдук, демо версия кылып, кичине юмор кошуп, башкача кылып койдук. Анан интернетке киргизсек, аябай көп жакшы просмотр болду. Аябай киши көп көрдү. Анан аны эле биздин казак бир туугандар, Казакстандын бир пабликтери бар экен. 1,5 миллион подписчик бар, бир Instagram паблик бар экен, ошол чыгарып коюптур. Аябай көп киши көрүптүр да. Анан комментарийлер окусак баарына жагыптыр. О, качан чаат болуп калган. Элге демек жакты, кел тартабыз деп анан отуруп алып сценарий жазып, жакшы кылып, алдамчылык бул жаман, алдабаш керек деп. Бул жакта тарбиялык мааниси да бар да, аябай. Алдабала, жамандын арты жаман менен бүтөт, жакшынын арты сөз жакшылык болот деп анан жазып, комедия кылып, анан келип жөн эле комедия эмес, ошол стеткам перевозчиктей эле боевик тартабыз да. Анан каскадерлор менен сүйлөшүп, Шумкар өзү мурдун каскадерлор менен иштешкен, өзү да каскадер болуп, Турцияда бир чоң сериалга барып, Элтугул деген сериалга окшогон чоң сериалга барып, каскадер болуп иштеп тартылып келген бир айтчы. Анан биздин Кыргызстандын каскадерлору азыр СНГ боюнча күчтүү каскадерлорго бул эсептелет да. Анан мисалы байкелер менен сүйлөшүп, команда чоң кино тартабыз десек, аларга да жакты. Тарттык. Мушташ жактар аябай сонун болду да. Элге аябай көргөндөр о деп биздин кыргыздар ушундай кино тартабы деп аябай көп киши айтты. Менин оюмча биринчи кыргыз киного боевикке, бул да боевик бул Менин махаббат эмес беле. Ошондон бери боевик тартыла элек болчу да. Азыр жаңыланып, азыркы көз караш менен тартып киргиздик. Ошол үзүндөрүн көргөн казак бир туугандарыбыз дагы орустар, мисалы үчүн биз Москвага барып перекупщик киносун койгондо кыргыз балдар менен орус, кавказ балдар келип көрдү. Түшүнбөсө да, анткени астында бизде сурдоперевод деп коет беле, субтитрлар бар да. Ошону жасап койгонбуз. Анан орус, татарлар, кавказдар келип көрүп, таң калып, баалап кетишти. О, молодцы, братья кыргызы деп кетишти. Жакшы, албетте, сиздер өздүк салымыңар кошуп, кыргыз ошо киноиндустриясынын деңгээлин көтөрүп жатканыңыздарга ыраазычылык. Алдыда эмнени күтөбүз? Бардык эле азыр режиссерлор карантин учурунда жакшы эле эс алды деп ойлоп жатамын. Долбоорлор болобу? Кайсыл тасмаларды көрөбүз? Балким сериалга да туш болуп калабыз. Негизи сериалдар жакшы. Бир ойду бергенге, бир кинодо мисалы үчүн 1,5 сааттык убакыт 90 мүнөттүн болсо, сериалда сен ар бир серияны жарым сааттан тартсаң болот да. 1 сааттык, 2 сааттык сериалдар бар. Бир эле сериясы ушундай 2 саат турганчы. Бирок Кыргызстанга азыр мындай кыска жарым сааттык сериалдар тартса жакшы болот. Анткени
10 серия тартсаң эле кененирээк ойду бере аласың, кененирээк темаларды ачып бере аласың да. Анан сериалды негизи аял заты жакшыраак көрөт, анткени үйдө отуруп каармандар ыйлап эле көрүп аткан сериал көрүп аткандарын көрөсүң да. Эркектер көп көрчү эмес, бирок азыр эркектер да көнүп келе атат сериал көргөнчү, бирок баягы эле бир нерсени кино тартардын астында, бир видео тартардын астында мындай элге пайдалуу болуш керек да, маанилүү болуш керек. Кээ бирлер мааниси жок эптеп эле коммерция деп тартып бергендер бар. Биздин арабызда деле бар андайларчы, бирок ар бир адам өзү колунан келген мүмкүнчүлүгү менен, өнөрү менен элге бир кызмат, пайдалуу кызмат өтөш керек да. Биз дагы ар бир кинобузда чала спортикте дагы ушул бандит болгон бул туура эмес. Туура жашаш керек, алдамчы болбош керек, чала спортик болбош керек, туура чечимдерди кабыл алыш керек деген маани бергенбиз. Бул экинчи перекупщикте дагы перекупщиктер элди алдабагыла, алдап машиналарды сатпагыла, алдап үйлөрдү сатпагыла деген маани бар. Алдамчылык бар, аяа жакшылык менен бүтпөйт деген. Анан ушундай пайдалуу кинолорду күлкү аркылуу, азыркы заманга тиешелүү мындай современный экшен аркылуу көргөзүп атабыз, элге жагып атат да жаштарга. Ата-энем деле мындай сынап, эң чоң сынчы бул атам да. Атам сынап отурат, ай балам, могу видеоң инстаграмда, могу видеоң мындай болуп калыптыр деп. Атам инстаграм ачып берип койгом да. Атам болсо менин каналыма катталып алыптыр да. Ар бир видеома атам үйгө келгенде сын айтат да. Балам, могу жер минтип коюптун, тигилерин тинтип коюптун. Ошон үчүн кино тартканда, видео тартканда ата-энең менен отуруп, үй бүлө бала чакаң менен отуруп көрө тургандай маданияттуу болуш керек да. Тилекке каршы бизде азыр көбүсө видеолорду, кинолорду мындай ата-энең менен отуруп көргөндөн уяласың да. Анткени мындай тарбиясыз, тартипсиз нерселер көп, маданиятсыз. Анан ошол нерселерге аракет кылабыз. Азыр 3-чү фильмди даярдап атабыз, Кудай буйрса. Эгерде колдоочулар болуп калса, азыр издеп атабыз, спонсорлор болуп калса, биз да ушундай маанилүү, бирок жакшы кино тартуулайлы. Ал дагы буюрса азырынча сыр бойдон туруп турсун. Кыргыз киносунда бир чоң кадамдардын бири болот да. Бул кыргыз киносунда десем оозду көбөртүп сүйлөгөндөй болуп калбайдым. Баягы улуу байкелер деп калбасын бизди көрчү депчи. Ийин эмес, жаштардын арасында эмес калганбы дегенде. Баланын эмес чөбүн кыскартып коюш керек. Эми буюрса алдыда жумуштар жүрүп атат. Буюрса жакын арада сонун деген кинолордун бирин алып турбайбызбы? Бизде бир 2 мүнөттөй эле убактыбыз калды. Сизге эркин микрофон берели. Балким айтчу сөздөрүңүздөр бар. Элге кайрылар үстүндө дейбиз. Эң биринчи ушу маданиятты өстүрүш керек. Себеби маданияты өнүккөн эл сөзсүз түрдө башка жагынан өнүгөт да. Ошондуктан келиңиздер маданияттуу бололу. Эң нескиси көчөдө жүргөндө өзүбүздү өзүбүз күскүдөн көргөндөй башкаларга үлгүлүү боло тургандай жүрөлү. Мусурларды таштабайлы, сөгүнбөйлү, сагынбайлы, туура жүрөлү, түз жүрөлү, маданияттуу бололу. Өзгөчө жаштар, мамлекеттин келечеги жаштардын колунда дейт. Жаштар илимдүү, билимдүү, тартиптүү, маданияттуу болсок, ошондо мамлекеттин келечеги кең. Ошондуктан жаштарды баарыңыздарды келечек биздин колубузда, келгиле бир келечекте бир жакшы, маданияттуу, тартиптүү, илимдүү жаштар алга кадам таштайлы. Сизге ыраазычылык. Биринчи кезекте сиз келгенде эле айттыңыз, дайыма эле айтам да. Бул адамдын чындыгында ушу жашоосунан албетте бул эң негизги кыял деп. Албетте кыялдарыңыз орундалсын, алдыда сиз ойлоп жаткан пландар сөзсүз түрдө орундалсын. Бизден кичинекей болсо да сизге белек болсун. Бизде эстеп, чай ичип отуруп, бизди эстеп коесуздар, балким биздин телеканалда көрүп коесуздарбы? Эртең менен туруп. Албетте бүгүн кечинде кайталоосу болот, жана эс алуу күндөрү да бир субботага же воскресенье коебуз кайталоосун албетте. Жана Cinemax телеканалынан да бизди көрүп аласыз. 10 жолу кайталап берсең жакшы болот эле. Жакшы. Эми биз болсо бүгүн тасма жөнүндө сүйлөштүк, кино жөнүндө сүйлөштүк. Алдыда эс алуу күндөрдө кайсы кинолорду көрсөңүздөр болот. Эгер чала спортикти же перекупщикти көрө элек болсоңуздар, социалдык тармакта интернетте чыкты эле, көрүп алсак болобу? Чала спортик YouTubeга чыккан, бирок бир аз өзгөртүлгөн вариант, начарыраак варианты чыгып калган да. Сапаттуусу бизде компьютерде жазат, жакшы вариант. Макул. Директ сизге жазып бүт бара тест жетип азыр бизге берип тургансыз. Албетте биз өздүк каналдарыбызда көргөзгөнгө аракеттенебиз. Күнүңүздөр жакшы өтсүн. Сиздер менен Азамат Исмаилов конокто, Нурлан Бейшебаев жана Сезим Имамамадыева болду. Амандашканча.